Ала Тоо гана башың, эй, карарды алдырып гана жаркын адамды. Жакшыга келбей тургун деп жалынса гана болбос, эй, ажалбу. Илкитип жайдак аскадан илбирстин гана көзүң каралды. Канаты тоңуп борондо карчыга гана жергең, эй, жаялды. Булбулдун үнү токтоду, бул күндөр гана окшойт залалдуу. Серүүндөп көрсөң, эмне селкинчек канаң экиң, эй, балаңды. Көлкүлдөп ыйлап тургансыйт көк күмбөз гана менен каманды. Алтымышыбыз чогулсак, ажалга гана жоктур, эй, аралжы. Аргендей үндөн айрылдык, ак узатып кайгырдык, кыргыз ак калбаган алтын балаңдын. Комузуң ганаң эмиң, эй, ким чалат? Конушуң ганаң эми ким чалат? Күкүгү кетип дарактын, гүлдөп гана көккөң, эй, ыргалат. Бейиши гүлдүү болсун деп бейитине гүл барат. Кайыр кош асыл боорум деп кайгырып гана калкың, ой, тим калат? Жалган деген уш экен, жардан да гана бети сыйгалак. Бийикке чыга берерде билдирбей гана жанды күн далат. Калтырып койсоң, эмне Каленов Алтынбек сымал калкырчысын, ой, бир карап. Алтындын алтын ырларың ар күнү гана элде тыңдалат. Эчен урпак өсөттүр эргишип гана элди, ой, ыргабат. Өзү жаш кеткен булбулдун эмиң өнөр эле жашап улгаят. Арпа менен Аксайдай улуктугуң, эй, бар эле. Арашан менен Шар суудай тунуктугу бар эле. Жел тегирмен тоосундай бийиктигиң, ой, бар эле. Ат башынын өзүндөй кенендиги бар эле. Кел суу чатыр көл сымал тереңдигиң, эй, бар эле. Балык суу босого сымал бар пейили таз эле. Аттиң ай, арман уш экен, ааламда гана болду яз эле. Аттиң ай, арман уш экен, ааламда гана болду аз эле. Кыйыны кетсе калкынан кыргызга гана ормас эле. Жаш төгүп турат энелер, жаш кетти деп жаш эме. Кейитпей досту, тууганды кеткенде өнөр сапарга алты кем келсе чыңа кайра бат элең. Ырдалбай гана дала, эй, ыргалды. Айтылбай гана канча сыр калды. Көмгөнгө турат кол барбай көркөмдүү гана алтын бууданды. Азалуу кылып эх, жалган азапка гана салдың миң. жанды арачалап кала албас, артынан ээрчип бара албас. Арман күн ажалың ай улуктурбайбы. Өнөрү гана менен эй, ат минген өйдөттеп гана кары жаш сүйгөн. Калинов деген ким десе, калкыбыз гана таанып эй, жат билген. Кадыр күтүп журт сүйдү, кайрылып гана келгис аз күндөн. Ашыкча байлык жыйнабай, ашырып гана дөөлөт бак түйгөн. Мекенге кызмат кылууда мертинип гана калбай эй, шарт жүргөн. Ак жүрөк уулдан айырган арман күн гана кандай кат. Ар ишке гана кылдат эй, кишеле айтканын гана эки кылбаган. Кайраты бекем жан эле кайгыга гана башын ой сунбаган. Карк болуп акыл насаатка Казыбек гана ырын тыңдаган. Болом деп бабаларымдай бога чыңырын ырдаган. Оң уулдан айрылтып байга гана салдей бул заман. Жазмышка айла жок экен, жаялып гана самга турбаган. Эмиң элдин ырчың уулунун эшитилет добушуң, калкым эки чатадан багуймадан. Улутка күйүп баарынан үлгү сөз гана айтып эй, абыдан өстүрүп далай шакирттин өркүндөр гана кезде дагы улам. Өлүмгө айла жок болдуң, төзөктүң өрттөп тарыган. Ажалга айла жок болдуң, алп дарактың эй тарыган. Кайратың арткан шер эле караны гана көпкө демеле. Оюбузга от түшүп, оор кайгы түштү денеге. Сабыр тилеп турабыз сыздаган гана агаң ой эжеге. Баарынан кыйын иш болду бар кыргызга дегеле. Өзөктүң өрттөп баратат өзүңдү гана жоктоң эң эле. Теңир тоонун бир уулун термелип жатты капилеттеги терең келең алып жеренең. Манасчы гана акын эй, комузчу, дастанчы гана ырчы барысы. Жакыны менен алысы жоктоп турат кыргыздын жашы менен эй карысы. Ак муздун эли кайгыдан апат күн деп кагушу. Алдынан чыга калса дейт Алтынбектин эй табышы. Айрыкча азап турбайбы аргымактын арышы. Баш чулгуп кетти жалгандан, бууданым башталар гана кездой жарышы. Өзүм өлтүрсүп эле, мүлдө журтка туу эле. Аз жашайт ой деген жакшы адам, чиркин деп айткан аңыз белең? 26-жылында 20-июлда кырандай инсан жаш кетти кыйылып 40тын кырында. Генч маданият дүйнөсү кез болду гана толгус эй чыгымга. Доор кезип жашайт таланттын добушу комуз кылында. Ырдалып бүтпөс ысымы ырчылардын ырында. Жаркырабай келсең эмне арман жаралыба кайра кылымдан. Уулум деп канаң эл журт эй сөзүндө улуттун гана калдың эсинде. Эртелеп өттү дүйнөдөн эл ага болор кезинде. Калк ата болуп балбайып картайсаң ой эмне төрүндө. Тарткылык деген уш экен, таппадык канаң аргаң өлүмгө. Чак түштө жайдын өзүндө чагылган гана түштүң эй көңүлгө. Эчкиди ыйлап биз калдык эч көрбөй ганаң эм ой өмүрдө. Ал бирок кыргыз эл айтат, алтадан теле деп айтат, Алтынбек канаң ырчы жөнүндө. Артында ганаң эмиң эй не калды? Ат башы гана кенен жер калды. Ак сай арпа төр калдың алтыным деп мөлтүрөп, Ала Тоо гана калды, ой көл калды. Аттың ай биздин бала деп азык черик моңолдор сарбагыш гана саяк эй эл калды. Алтыным берген кара жер Алтынбектей кендалды. Акырет жайда жараткан эмиң арнасына сизге кең жайдың. Адамдын жаның аманат, ажал бир гана келсең эй аламат. 6 күндүк жалгандан аттиңдин ганаң аман кала алат. Абыдан чыгып жаткандан арбы өнөр ташканда, а дүйнө кетти бир булбул чиркин бейиштин гана багын аралап. Кайрый албайт экенбиз кайгырсак гана дагы агалап. Багыштайбыз биз Куран пайгамбар гана кылсын эй шапагат. Асылын жараткан өзү жар болуп, алп талант асыл инсандын журтум ыйманыңа болсун саламат.